Жүрөсүз, байке, темселеп, жүдөттүңүз го эркелеп. 24кө чыктыңыз, үйлөнсөң болоң эртерээк. Аң, иним, катын жайлуу сөз баштап, канын агаңдын кызыттың, капталдан берип суроону, туурасын жийдиң сызыктын. Мен ала турчуң аялга, иним, сен эмнең анчаңо кызыктың? Ай, карачы, ою бузуктун, иниңди кайра кызыттың, үйлөнбөй күмөн кылдыңыз, ден соолугуңуз соолеби, мен ошогоң элең, ай, кызыктым. А, сен кебин айтпай акындын, керексиз жерден катылдың, ден соолугумду сурайсың, келип жүрөбүң, иничек, сен мени раз на разга чакыргың. Э, ден соолукту мындай кой, балдарды жандан түңүлткөн баасын уктуңбуң, иничектиги той менен калың макырдын. Ай, баасын ойлоп макырдын, башыңыз жаман каткан го, кыз сүйсө макыр сурабайт, сизди кыздар да сүйбөйт, эй, жаткан го. А, сүйбөйт деп кыз, а, сүйбөй атабы кыздар деп келтирбечи күлкүңдү, 1,5 метрлик бала сүйүү жөнүндө ырдаса болот экенсиң бир түрлүү, бирок сүйбөй атканы дагы чын, анткени машине тургай правам жок, кыздарга көрүнө албай атам, э, сүйкүмдүү. Эмгичең албай права, эмне эле, байке, тушалдың? Аял алчы биринчи, апаңдын колуң узарсын, пайдалуу сага бир кеңеш, байке, праваң алган, ой, кыз алгын. А, правасы бар кыз ал деп, бул иним правильный кеп айтты, бирок правасы бар кыздарың калың менен макырым чиркин 1,5 миллион, э, деп айтты. Кыздардын айткан кебинен кыйтырланып качпасаң, эр жигитсиң, байке, бай эненин сүтүн актасаң, кантип үйлөнөт болдуң экен 1,5 миллион дей таппасаң? Аң, айланайын иничек. Кантип үйлөнөт болдуң экен 1,5 миллион дей таппасаң? Аң, айланайын иничек, мен айласын анын табам го, Максат ажың устазым, 2000 сомуң бар болсо үйлөнө аласың деди эле, мен ошол айлага салам го. Максат ажыныкы чын болсо, 2400 сомум бар, буюрса молдокең аялың алам го. Аялдардын мээси сенден 6 эсе мыктың иштейт го, эки уктасаң дагы калың мал 2000 сомго түшпөйт го, 2400 сомуңа кыздар эмес, байке, бай, мышыктар делең таштайт го. Калың менен бул макыр катуу күн кылдың убайым, куурай бербей жөнү жок, эми кудайдан жардам сурайын, жакшылап кылып эмгекти, эми жай менен акча жыяйын, күркүрөтүп ошондоңа чиркин күз менен тойду кылайын. Алкымдың эми тыясыз, акчаны дагы жыясыз, кызыңыз жок, а бирок кандай айла кыласыз? Кыялыңызда, байке, бай, кандай кыз каалап дей турасыз? Аң, эсирбеген көппөгөн энеңди деп сөкпөгөн. Кыялыңызда, байке, бай, кандай кыз каалап дей турасыз? Аң, эсирбеген көппөгөн энеңди деп сөкпөгөн, эне атасынан башкаң, эй, эч ким бетин өппөгөн, жосунсуз ишке кетпеген, жолугун баштан чечпеген, жалынып беш маал күнүнө жаратканын эстеген, ошоң адам туш болсоңо деп келем. Аң, эч ким беттен өппөгөн эстүү кыздар бар көптөгөн, а бирок аппетитиңиз жакшы экен, көрбөгөнмүн мындайды, бул үйүп салып талаптың үйлөнбөй жүргөндөй турбайбы? Аң, аялын сурап уландын, аябай таска чыгардың, башында качан үйлөнөсүң деп, анан кимге үйлөнөсүң деп суроону берип сурандың, ой көп эле мага тийишип, бул иним көргүлүктүү көрчүдөй, анчалык неге кызыктың? Алтын күздө той берсем ат жетелеп келчүдөй, болбосоң автоунаа белеге берчүдөй. Аң, автоунаа бергидей, байке, Ташиев белем мен сага, андан көрөк, байеке, кеңешимди айтам мен сага, үйлөнсөң болот баарысы, үйлөнүүдөн түңүлбө, эптеп үйлөнүп алсаң, байке, бай, береке толо тең үйүңдө.